29-августта биздин медресенин 85 жылдыгы болот. Это для нас это большая радость, чоң кубаныч. Эмне үчүн двойной кубаныч? Ошол 85 жылдыкка мен катышып, интервью берип атканым. Мына көпчүлүк азыр медицинада, медакадемияда Кыргызстанда бирден бир сакалдуусу мен болуп калдым. Мына 1-октябрда, өзүңөр билесиңер, 98ге чыгам. 46 жылы келип медицинага өттүм эле, 46 жыл. Ошондон бери 72 жыл иштейм. Келгенде уруштан кийинки жыл, хлебный карточка, турмуш өтө оор. Айылда келгенде «да», «нет» деген эки сөздү честно билчү эмесмин. Орус тил мугалими болгон жок, уруш убагы мугалим болгон жок. Ошон үчүн 10-ну эптеп бүттүк, келе бердик. Мен мечтать эткеним бала чагыман ошол дарыгер болсом деп. Айылда элдин турмушун көрүп, кыйналганын көрүп, ооруп өлүп аткандарын көрүп, бала чагымда эле мындай мечтать этчүмүн. Ошол мечтама жеттим. Өтө кыйынчылык, тил билбеген үчүн. Мен ачык эле айтып жүрбөйм, үчүнчү курска чейин эмне китепте, эмне бар экенин түшүнчү эмесмин. Ошентип тырышып, өзүмө өзүм мындай задача койдум да: өл тирил институт бүтүшүм керек. Ошол тилегиме жеттим. 85 деген оңой жаш эмес. Ошол кут болсун биздин го. Бул чоң майрам, түшүнгөн киши. Биздин экинчи үй, экинчи түшүнгөн кишиге мугалимдер ээлет да. Ошон үчүн аягында аяка аксакал, улукман аке катарында медицинский берди бүт медиктерди, Кыргызстанда болгон медиктерди, медакадемияны чын жүрөктөн куттуктайм. 85 деген чоң майрам. Майрамыбыз кут болсун, ийгиликтүү өтсүн, тынччылык болсун.